Бүгін 30 август эгемендүүлүк майрамы Жалал Абадта республикалык деңгээлде белгиленүүдө. Салтанаттуу иш-чарага президент Садыр Жапаров өзү катышууда. Облуста 34 жылдыкка карата 34 объект ачылат. Анын катарында Асман турак-жай комплексинин үйлөрү дагы пайдаланууга берилүүдө. Ошентип Жалал Абад шаарында өлкө башчынын катышуусунда мамлекет курган үйлөр кезеги келген тургундарга тапшырылды. Ага ылайык жалпы 600гө жакын жаран ачкычтарын алышты. Президент турак-жай менен камсыз кылуу мамлекеттин эң башкы жана артыкчылыктуу милдеттеринин бири экенин, мындан ары да сапаттуу жана жеткиликтүү турак-жайларды курууну улантарын өзгөчө белгиледи. Урматтуу агайын туугандар, чындыгында кыргыз элинин турмушунда үйлүү болуу эң чоң жакшылыктардын бири. Ак өргөлүү болуп жаткан жарандарыбыздын мындай сүйүнүчү Кыргыз Республикасынын эгемендигинин 34 жылдыгы менен дал келип жатканы өзгөчө эстен кеткис учур болуп калат. Ал эми мамлекет үчүн да өнүгүү жолунда дагы бир жетишкендикти жасалган иштеринин үзүрүн тастыктаган кубанычтуу күн. 2022 жылдан тарта мамлекет турак-жай программасынын стратегиясын өзгөртүп, жеткиликтүү үй курууга артыкчылык берип, бул тармакка олуттуу көңүл бурула баштаганын эсиңиздерге сала кетейин. Ал эми өлкөбүз эгемендик алгандан бери мындай масштабтагы социалдык курулуш биринчи жолу ишке ашырылып жатат. Мунун баары жамы журтубуз үчүн, жалпы мамлекет үчүн чоң жетишкендик десек болот. Мындай алгылыктуу иштердин аркасында мамлекеттик ипотекалык компания тургандыгын жакшы билесиздер. Компания мамлекеттин колдоосуна таянуу аркылуу жеке инвесторлор менен кызматташып, өлкөбүздүн бардык булуң бурчунда үйлөрдү куруп жатат. Албетте, мамлекет өзүбүз да куруп жатабыз, бирок жеке жактар менен дагы курууга киришиштик. Жаңы үйдүн босогосун аттап жаткандардын катарын Кубатбековдордун үй бүлөсү дагы толуктады. Жалал Абад шаардык суу чарба башкы башкармалыгында куруу оңдоо бөлүм башчысы Медирбек Кубатбеков буга чейин ижарада турчу. Азыр эми алдын ала төлөмү жок 4% менен 2 бөлмөлүү жаңы батирдин ээси болуп, жакындары менен кубанып турушат. Медир мырза, агыргыңыз кут болсун бир жолу. Мынакей президент өзү сиздердин бөлмөңүздөргө, батириңиздерге баш багып, куттуктап, дам татып кетти. Үйүңүз менен таанышып коебуз эми. Бул жак залыбыз. Зал. Бул жакта кухнябыз бар. Бул жак биздин кухнябыз болот. Чоң экен, аябай сонун, кенең. Кафель, мемелери, качестволору деле аябай жакшы. Освещение, мемелери, потолоктор бүт сонун бизге мындай жакты. Современный, азыркы талаптарга жооп бере турган мемелер. Айнектердин сапатын эмне айтып кетким келет. Кечине бир сыйра келип даярдандык да. Даярданганда шум болобу деп меме кылсак, машина өтүп атканда угулбады. Ошол жагы жакты. Коркуп атканбыз. Баягы трасса болот, анан шум болот десек, жок, шум жок. Канча жыл күттүңүз бул үйдү эми? Бул өзү ипотеканын үйүн чынын айтсак, ипотека деген сөз башталганда, ошондон баштап биз үмүттөнүп, качан биз деле ушинтип үйлүү болуп калат экенбиз деп жүргөнбүз, чынын айтканда. Кезекке турганыңызга бир эле жыл. Кезекке турганыбызга бир эле жыл болду. 24 жыл турдук, бирок ага чейин уже Бишкекте мемелерде башталды, ушундай программа ачылды дегенде, уже ошондо биз уже аракетибизди баштадык да, кандай кылышыбыз керек, эмне кылышыбыз керек алыш үчүн эмне кылыш керек, кандай жолдору бар деп изилдеп меме кылып карасак, ошо эң жакшы мемеси льготный ипотека 4%. Эгер госслужащий, өкмөттүн мемеси болсоң, ошолордун программасы жакшы болуп, мигрант болуп жүргөнбүз, келдик, өкмөткө кирдик, иштеп атабыз, алып атабыз дегендей. Көмөк болуп атат, Ооба. Бул жак ажатканабыз. Мынакей. Өзүнчө экен. Аябай, ооба, отдельный, жакшы болду. Ваннасы отдельный, туалет отдельный, аябай жакшы. Эшиктери жакшы. Бул жак биздин ваннабыз. Аристон мемелер бүт госипотеканын мемесинен берилди. Бул жак биздин спальнябыз. Өтө чоң, кенең, просторный. Айнек бул жакта дагы бар, наркы жакта дагы бар, арка жагыбызда мемеси дагы жарык. Эртең менен күн сразу ушул жакка тийет экен. Ооба, бүт сонун. Анан ошо кечинде ойлоп атканбыз, бул жактан баягы айнек жолго жакын болгон үчүн машиналардын үнү угулабы десек, жапсак үнү угулбайт. Айнектердин мемелери, пластиктердин качествосу жакшы. Ушулерден толуктап маалымат берип койсоңуз болот, мынакей жолго жакын экен, жарык экен, жылытуу системалары орнотулуптур, ремонт иштери бар. Ремонт иштери. Ушунчалык деңгээлде болот дедиңиз беле?
Чынын айтсак, буга чейин ипотека учак беркинде частный меме фирмалардын үйлөрүн көргөнбүз да. Эми алар өзүң жасалды эле жөн эле берип коюшат го. Эме кылыпчы. А бул жакта уже кирдик, төшөктөрүбүздү алып келдик, паластарды алдык, кирдик болду. Багандай качан шоу атабыз, качан меме кылабыз, качан өзүбүз мемебиз оюбуздай кылып жасайбыз деген меме жок. Даяр кирип алдыңыз. Ооба, даяр. Өкмөтүбүзгө рахмат. Ушу Садыр Нуркожоевичке дагы абдан чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Камчыбек Кыдыршаевичке дагы азыркы өкмөт кылып аткан мемелери, пландары, иштери өтө туура жолдо кетип атат. Аларды көрүп биз үлгү алып атабыз. Буйруса биз дагы келечекте ошондой деңгээлдерге жетели деп. Өзүңүздөр дагы мамлекетке салым кошосуз. Салым кошкон. Бизге мына жаштарга прямой, кандай десем, живой үлгү да. Кандай мына патриот деген сөзүнүн мааниси кандай, достун мааниси кандай, элге, жерибизге кызмат кылыштын маанилери мына биздин ажообузду, Камчыбек Кыдыршаевичти көрүп үлгү алып атабыз. Рахмат, дагы бир жолу агыргыңыз. Чоң рахмат. Рахмат. Рахмат чоң ажообузга ушундай 30 жылда болбогон иштер аткарылып атат. Мына өзүңөр билесиңер, шаар өтө жогору деңгээлде өзгөрүп атат. Болуп көрбөгөндөй өзгөрдү. Президентибиз кыргыз элинин бактына жакшы президентке жолуктук. Ушу жаштарды, үй жок балдарды үйлүү кылып, сүйүндүрүп шык берип атат. Айтат го, жетекчи башчы кандай болсо аркасында кол алдында балдар ошого карап түздөлөт деп. Булар эми түздөлүп, президент ушунча буларга шарт түзүп берип атса, иштейбиз, эмгек кылабыз деген бир буларга неме пайда болду да. Иштесе болот экен деп миграцияга агылып кетишет эле да, өзүңөр билесиңер. Бул балдар, бул айлыктар менен мында үйдө ала албайт эле мурда. Эч кандай көңүл бурулган эмес 30 жыл. Анан азыр жакшы болду. Мына ипотекалык компанияны ачып, балдарга ушу жакшы шарт түзүү, ушу балдарга шарт түзсөк, иштесин, булар дагы эмгек кылсын деп шарт түздү. Биздин ушу ажообузга өтө чоң рахмат Садыр Нуркожоевичке. Анан балдар сүйүнүп атабыз, сүйүнчүбүз, койнубузга баткан жок, ойлогондой эмес элек, мындай эми келип калат деп тез эле келди. Анан могу ипотекалык компания курган балдар дагы жакшы бөлүштүрүп берди. Аябай жакшы экен. Анан куручу балдарга да рахмат айтыш керек. Мына Жалал Абад өзүң билесиң өтө ысык, күндүн аптабына карабай ушулар иштеп убагында үйдө тапшырышты. Анан качество сапаты да өтө жакшы, үйдүн жакшы сонун кылыптыр. Эмне кемчиликтери бар, кандай болуп атат, айткыла деп атат. Ушу балдарга да чоң рахмат айтышыбыз керек. Ушундай жакшынакай үйлөрдү куруп, убагында тапшырып атат, мээнет кылып атышат. Аларга да ден соолук болсун. Баардыгы эле кыргыз элимди мына бүгүнкү 34 жылдык эгемендүүлүк майрамы менен куттуктайм. Элибизге ушундай жакшылыктар болуп эле, жаңы үйлөр ачылып, биздин балдарыбызды, кыздарыбызды сүйүндүрүп жүрө берсин. Рахмат. Долбоорго ылайык Асман Резиденс 2 турак жайы 5 блоктон турат. Анын ар бири 9 кабаттуу үй болуп 450 батир жайгашкан. Заманбап бардык ыңгайлуу шартты камтыйт. Алса уна токтотуучу жай, балдар ойночу аянтча, эс алуучу жайлар каралып, эшик алды көрктөндүрүлүп, жашылдандыруу системасы жолго коюлган. Кубанычыбызга чек жок үйлүү болуп атканыбызга 2 бөлмөлүү батир алганбыз, 9-этаж болуп калды биздики. Аябай кубанып атабыз. Ушул мамлекеттик ипотекалык компаниянын кызматкерлерине, ушул Жалал Абадта иштеп жаткан кызматкерлерге аябай чоң ыраазычылык билдирем. Айсалкын эжеке, ак өргөңүз кут болсун. Рахмат. Башчы келип ушул ачкычтарды сиздерге тапшырып кетти. Өзүңүздүн кубанычыңыз менен бөлүшсөңүз болот. Канча бөлмөлүү батирлүү болдуңуз? Өзү кайсы тармакта иштейсиз? Ушул айлананы көрсөтүп сүйлөп берсеңиз. Рахмат. Мен Жалал Абад мамлекеттик университетинде англис тили сабагынан окутуучу болуп иштейм. Бул мамлекеттик ипотекалык компаниянын үйлөрүнө 4%дык чен менен мен 2 бөлмөлүү үйгө ээ болдум. 2023 жылы кезекке турган элем. Ошондо приказ чыккан эми. Ошондон бери мына быйыл азыр бүгүн үйгө ээ болуп отурабыз. Жакшы, шарттары жакшы, жолдун боюнда ишке жакын дегендей. Ошол мамлекеттик ипотекалык компаниянын жалпы кызматкерлерине, Жалал Абадтагы бөлүмүнө ыраазычылык билдирем. Ийгиликтерди каалайм иштеринде. Ошол бардык жарандар үйлүү болсун. Үйдө кезекте тургандардын бардыгына ак өргүлүү болушуна тилектешмин. Батириңиз көрүп чыктыңызбы? Көрүп чыктым, шарттары жакшы экен, аябай жакшы ремонттору менен бүткөрүлүптүр. Канча бөлмөлүү деп атасыз? 2 бөлмөлүү үй болду. Бул үйдү канча күттүңүз? Канча жыл кезекте турдуңуз? Мен 2023 жылы декабрь айында тургам.
ошол электрондук кезек жүрүп атты эле. Мен ошондо катталып койдум эле. Андан кийин биз интернеттен көрүп турдук очередибиз жылганынчы. Ага чейин бизге чейин өзүңүздөргө белгилүү болгондой Асман Резиденс 1ден батирлер берилди. Андан кийин очеред кезегибиз жылып, анан уже экинчи Асман Резиденстен үйгө ээ болдук. Сиздин атыңызда үй болгон эмес, Жок, үй болгон эмес. 2 балам бар. Бир уул, бир кызым бар. Азыр эми бүт ошол ремонттор менен эмеректерди кирип алдыңызбы, кандай болду? Жок, бүгүн алдык. Ачкычын бүгүн алдык. Эми буюрса сентябрь айынан көчүп киребиз. Бүгүнкү күндө бүткүл Кыргызстан боюнча ипотекалык турак жайларды куруу активдүү жүрүп жатат. Учурда өлкө аймагында жарандарды жеткиликтүү турак жай менен камсыз кылуу максатында 70 миңден ашуун жаранга батирлер түшүүдө. Буга чейин 15 миңдейи мамлекет тарабынан үйлүү болушкан. Жалал Абад шаарында эгемендүүлүк күнүнө карата Резиденс 2 турак жай комплексинде 450 батирди бүгүн президент коштоосу менен тапшырдык. Анын ичинде бул подземный паркинг бар. Өзүнчө дагы подвальный кладовкалар бар. Ойночу жаш бала оюн ойночу аянттар каралган. Андан сырткары Резиденс 3кө дагы 3 блок турган 135 батирин дагы бүгүн президент өзү келип ознакомление кылып кетти. Бүгүн дагы эртеңден баштап кезекте турган жарандардын күлүштөрүн берип баштайбыз. Кандай десек, кезектеги бул мен үйүм программанын алкагында биз 435 үйдүн ичинен 30%-ын долевой строительство деп коебуз, 50% менен алгандар. Алар ушу мигранттар, чет өлкөдө иштегендер, алар дагы ушу муктаж адамдар, үйү жок адамдар. Андан сырткары социальный, льготный. Социальный бул кандай десем, орукчан, группада курган ата-энелер, балдары барлар, жана жалгыз бой эне деп коебуз, ошолор гана катышып, ушу аралыгында мына 370-ин ушу социальный менен льготный алды. Калганын 30%-ын долевой строительстводан алдым. Азыркы учурда эртеңден баштап бар жок элдердин күлүштөрүн тапшырып, бүгүн киришет. Үйлөрүнө кирип баштады. Негизи эле бөлүштүрүү кандай жүрдү? Анан кимдир бирөө 2-кабат, кимдир бирөө 8-кабат деп калышы мүмкүн. Кезекте. Албетте, ал буну уч кулак деп коет, жеребьевка өткөздү, өзүбүздүн кеңсесинде өздөрү тандайт, кайсы этажга туура келсе, ошол этажын алышат. Бирок комнаталарын бөлүштүрүү ал өзүнүн семьясынын составына жараша биз беребиз. Этаж нечсе жеребьевка менен беребиз. Ошо кайсы чек туура келсе, ошол этажда жашайт. Азыркы учурда жакшы өттү, бар жок ыраазы, эч кандай ызы чуу болгон жок. Мамлекет куруп жаткан үйлөрдүн артыкчылыгы дагы ошол толугу менен ремонт иштери дагы ишке ашырылып атпайбы? Ошону баса белгилеп атышат. Бул система аягына чейин ишке ашабы? Бул система албетте ишке ашат деп ишенебиз биз. Бул өзүңүздөр көргөндөй мына республикача масштабный 70 миңден ашын квартира, батир куруп жатабыз азыркы учурдачы. Азыркы учурда биз бардыгы биригип 15 миңден ашуун уже республиканча уже батирин бүгүнкү күндө берип бүттүк. Эмне жылдын аягы бар, андан да көп беребиз. Наркы 26 жылы 1-квартал, 2-кварталда андан көп квартира берүүгө биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар азыркы учурда. Мына өздөрүңүз көрүп атасыздар үйдүн сапаты. Анча-мынча бул үйдө бул эконом класс деп коебуз. Көбү бизнес премиум класстагы деп элестетип жатат. Бул эконом класс, бул абдан сапаттуу, мына көрүп атасыздар, сары таш менен подъездери, лифттерин караңыздар, үйдүн ремонтун караңыздар. Тамам болуп жайгашып жатат азыркы учурда. Ал эми Жалал Абадда жалпы 20 ипотекалык үй курулууда. Шаар ичинде 9 жерде түшүүдө, кошумча дагы Кара Көл, Токтогул жана Аксы районунда куруу пландалган. Маалым болгондой, буга чейин президенттин катышуусунда Жалал Абад шаарындагы жана Сузак районундагы турак жайлар пайдаланууга берилген. Асия Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы, Жалал Абад.